Үйүндө эч ким калган жок. Токмокто жол кырсыгынан каза болгон 7 киши бир үй бүлө мүчөлөрү болгон. 19-декабрдан 20-декабрга караган түнү Токмок шаарындагы унаа кырсыгынан 7 адам каза болду. Алар Ысык Ата районунун Нурманбет айылынын тургундары болгон. Нурманбет айылынын тургундары каза болгон 7 киши тең бир үй бүлөнүн мүчөлөрү болгонун айтышкан. Бул тууралуу Турмуш басылмасы жазды. Биздин Нурманбет айылында абдан кейиштүү чоң жоготуу болду. Айыл эли жаман болуп жатат. Ошол унаада биздин айылдык бир үй бүлө кетип бара жаткан. Өздөрүнүн унаасы, андагы ата-эне, келини, уулу жана 3 небересинен каза болуп калды. Азыр үйүндө бир киши жок, баары каза болду. Эмне деп айтаарыбызды билбей турабыз. Үйүн жасап, оңдоп, мына эми жашоонун жакшылыгын көрөбүз деп турган чакта кете беришти. Бул үй бүлөнүн бир кыз, бир уулу бар эле. Кызы тушоо той өткөрүп, баары ошол тойдон келе жатышыптыр. Ошондо үйдүн 1956-жылы туулган кожоюну, анын 1958-жылкы жубайы, 1985-жылкы уулу, 1992-жылкы келини жана 3 небересинен каза болду. Кия унаасында күйөөсү, аялы жана бир жүргүнчү бар экен деп уктук. Алар ооруканада, деди алар. Булак репортер KG. Таласта өрт кырсыгы бир адамдын өмүрүн кыйды. Таласта адам өлүмүнө алып келген өрт кырсыгынын себеби иликтенип жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 21-декабрдагы маалыматына караганда, окуя жекшемби күнү Талас шаарында болгон. Chevrolet Lanos үлгүсүндөгү жеңил автоунаанын мотору жана багаж бөлүгү күйгөн. Кырсыктан автоунаанын ээси 44 жаштагы тургун каза болду. Баштапкы маалыматка караганда, ал түтүнгө ууланып калган. Соңку бир күн ичинде Кыргызстанда 11 өрт кырсыгы катталып, тилсиз жөө менен алышууга 17 бөлүм тартылган. Булак Азаттык. Ош шаардык спорт комитетинин жетекчиси Саркарбаев камакка алынды. Ош шаардык спорт комитетинин жетекчиси Кылыч Саркарбаев 2 айга камакка алынды. Бул тууралуу Ош шаардык сотунун маалымат кызматы кабарлады. Саркарбаевдин баш коргоо чарасы 18-декабрь күнү аталган сотто тандалган. Судья чыгарган чечимге ылайык, ал 16-февралга чейин УКМКнын Ош шаарындагы тергөө абагында болот. Кылыч Саркарбаев паспортун жасалмалаган жана криминалдык иштерге аралашкан деген кине менен колго түшүрүлгөн болчу. УКМКнын маалыматына караганда, ал Дженго кайманаты бар уюшкан кылмыштуу топтун лидери Кадыр Досонов менен жакын мамиледе болгон. Ош шаардык мэриясынын маалымат катчысы Азамат Абсатаров Саркарбаев 21-декабрда кызматтан алына турганын, учурда буйрук даярдалып жатканын билдирди. Булак Спутник KG.